Жайылдым кез-кездеги жайылдым курам Бул жумушчулардын майрамы. Жумушчулар 8 сааттык жумуш күнүндө алып барабыз деп, жумушчулар эмеге чыккан да, баягы митингге. Ошону улам ушул Советтер Союзу бар маалда белгилеп келгенбиз. Ал өтө жакшы майрам болчу да. Биз кичине кезде бул 1-май дегенде 2-3 күн уктабачу элек. 2-3 күн уктабай, абдан сүйүнүп, баягы майрамга чыгып. Бул негизи, чындыгын айтканда, бул канчадан бери майрамдалбай дагы, эчтеке болбой унутулуп бараткан, кайра кичинеден жанданып атат. Биз жаш кезде муну аябай чындыгында даңктап, бала кезде андан бетер майрамды күтүп, парад деген шумдук болуп, тиги көчөнүн башы, бул көчөнүн башы болуп, 9да башталган 12 бир дараң бүтчү да. Азыр 15 мүнөттө эле бүттү. Ошол буга чейин 1-майдын парад болгон боло элек болчу почти. Бүгүн кичинекей башталышы. Эми эмки 1-май аябай шаңдуу, жакшы өтөт деген ойдобуз.